Bismillahirrahmanirrahim. Innelhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah thumma amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuhu. Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın hadisinin negizinde belligu anni velev aya. Menden bir ayatты bolsa da jetkirgile degen hadisinin negizinde amanat temasında sizler menen bir ayat jana bir hadisти bölüşmökçübüz. Allah Taala Mu'minlar suresinin 8. ayatında Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. Allah Taala bu ayatта mындай деп мактап атат: "Менин сүйүктүү момун пенделерим кандай гана бир ишти, же сөздү, же бир сырды аманат кылып ала турган болсо, аларга эч качан кыянат кылбайт жана уадасындагы сактай билет" деп. Жана ошол аятка улай Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам hadiste мындай дейт. Бул hadis Равахул Бухари, имам Бухари риваят кылган. Jaa rajulun yas'alu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem meta taqumu sa'atu. Пайгамбар Мухаммад алейхиссаламга бир киши келип, кыямат качан болот деп сураган кезде, faqala idha duyi'atil amanatu fantaziris sa'ata. Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам эгерде аманат жоголо турган болсо, силер кыяматты күтө бергиле. Ошентип жооп бергенде, жанагы келген киши кайра сурайт. Wa kayfa ida'atuha. Аманатты дагы кандай жоготуп берет? Аманатты да жоготуп жиберчү беле. Көрсө, аларда дагы табиятында, дегел адам баласында аманатка кыянат кылуу деген болбойт го, өзү туура эмес да. Бирөө сизге бир аманатты буюмду аманат катары бере турган болсо, сиз ага эч качан кыянат кылбашыңыз керек да. Ошого таң калып сурап атат. Аманатты кандай жоготуп берет? Жоготуп жүрчү беле? Ошентип да жоготуп жибере тургандар болобу деп таң калып сураганда, Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам айтат, бир эле буюм эмес деген мааниде. İza wussidal amru li gayri ahlihi fantazris sa'ata. Эгерде ар бир иш өзүнүн ээсине тапшырылбаса, сен анда кыяматты күтө бер деп. Көрдүңүзбү? Демек, аманат десе сөзсүз түрдө эле бир буюм, акча, же болбосо бир мал, жан деп түшүнбөш керек. Эгерде ар бир иш жасала турган иш, тетиги ылдый жактагы жоопкерчилик иштен баштап тетиги башчыларыбызга жана тиешелүү болот экен бул хадис. Ар бир иштин өзүнүн ээси колго ала турган болсо, Кудай буйруса натыйжасы жакшы болот. Эгерде ар бир ишти өзүнүн ээсине тапшырбай турган болсо, аманатка кыянат кылган болот экенбиз. Демек, ар бир ишти өз ээлери аткарууга жана аткаруусуна көмөктөшкөн инсандардан кылуусун Кудай Тааламдан тилеп кетмекчибиз. Эми ушул хадиске улай бир аз мисал келтирсек, демек, бул хадистен биз жыйынтык ала турган болсок, эгерде биздин балабыз болсо дагы, жакшы тааныган адамыбыз болсо дагы, кандайдыр бир аласа береси болуп, мамилебиз жакшы болуп кеткен болсо дагы, эгерде бир иштин адиси болбосо, ушул ишке мен иштейин дедим эле десем, не дешибиз керек экен? Кечирип кой, мен ишке, аманатка мен кыянат кыла албайм. Эгерде ал айталы бир математик болсо, келип туруп, мен главврач болуп иштей бербеймби? Сиз билим берүү министрлигинде таасирлүү адам экенсиз, ушул мени коюп берсеңиз жакшы болот эле десе, эмне дешибиз керек? Жок, математика боюнча сабак берем десеңиз, информатика боюнча сабак берем десеңиз, мейлем, сунуштайт элем. Бирок сиз врач эмессиз да, дарыгер эмессиз. Мен сизди жоксо кичи болсо иним, мен сени ал жака кое албайм. Андан көрө медакадемияга кайра окуу, башынан аягына чейин жакшы окуп, специалист болуп чыксаң, анан мен сени ошол жака коет элем деп. Же болбосо, ошол кесипти бүтсө деле, бирок алкымы бузук болсо эмне дешибиз керек? Сен алкымың чатак эле, баа кыргыздар айткандай, кызыл кекиртек кыйла жерге секиртет дегендей, сен тамагың аябай жакшы эле, аппетиң да өтө сонун эле, жебей эле сен мындай эле алып кирет элең, кой мен сени ал жака кое албайм, ал жака мен сунуштай албайм сени деп. Ошондой эле кыздарыбыз деле аманат болуп эсептелет. Эптеп эле бир күйөөгө чыгыш керек эле деп түртүп жүрбөй. Же болбосо бир тааныш билиш кыз болсо, сиз тааныган бир бала бар, жакын тааныш. Бирок бөлө алысыраак таанышыңыздын кызы барбы, абдан мыкты кыз. Анан бул баланы билесиз, элдин көзүнчө аябай сылаң коросу беле чек жайган. Бирок ушул бала сонун бала деп алдап салдап
бұл қызды алып барып тұрып татықсыз бұзуқы балаға сунуштап қойсақ болбойт. Же тескерисинче бала чек жайган мыкты бала аманатка бекем. Кыз болсо элдин көзүнчө ушунчалык милайым, жумшак, сылык көрүнөт. Бирок чыныгы жүзү таптакыр башка болсо, аны да биз эмне дейбиз? Мактап, жактап, мына кыз ал сонун болот деп турмуш жолуна экөөнү бириктирип койгонубузда туура эмес. Тең менен тезек кабы менен дегенде ар ким өзүнүн теңи менен өмүр сүрүп жашаган жакшы. Ошого карабай жашоо алдырар да жаздырар дегендей тагдырдын тамашасы ар кандай болот. Кандай болгон күндө дагы аманатка кыянат кылбаган инсандардан болууну ар бирибизге насип кылсын.